Автордук чыгарма, Орозова Диана. Алыкул Осмонов, ырлардын падышасы. Алыкулдай акын барбы бул дүйнөдө? Ыр чебердүү үнүн сайрап муңдаган. Андан артык акын барбы бул жашоодо, жүрөк муңун ырдап жазган, сыздаган? Сен элең го кыргыз жерин мактаган, сен элең го кыргызмын деп сыздаган. Өмүрүңдүн 30 жашын чубалтып, сен элең го Ысык Көлдү барктаган. Сен ооруба, мен ооруйун деп жүрүп, келди сага оору айтпай жашынып. Ата журтум, кайгырбагын деп жүрүп, келди сага кайгы сыздап, муңдатып. Сезимдердин гүлүн ачкан ырларың бар, жүрөктөгү муңга баткан сырларың бар. Муңдарыңды, сырларың терең катып, өмүрүңө өмүр кошкон ырларың бар. Ата журтум, ата журтум, сенсиң ыйык асылым, жан бергегим, сенсиң менин жакыным. Сен деп жашайм, өмүр сүрөм бир сен деп. Мекеним сен, асылсың да жарыгым. Сен ооруба, мен ооруйун, ата журт. Алыкулдун ак сөздөр айткандай патриоттук сезимдерди күчөтүп, кээ жаштарын назарына салгандай. Дали эсимде Айтматовдун сөздөрү, жүрөгүмө найзадагы сайгандай. Кыйын экен адам болуу түбөлүк, күндөн күнгө өөрчүп кетип баргандай. Ханышат алып алайлык кыз Курманжан, эл башкарып, элдин башын байлаган, тайманбастан башын да бийик тутуп, келечекте көз алдына камтыган. Эне тил. Кыргыз тили байыртадан келген тил, наркына аселен элдерине берген тил. Өмүр жашын дагы дагы чубалтып, узак өмүр сүрүп келе жаткан тил. Чанба тилди, чалба тилди кабылда, күйүп жанып өз тилиңди кадырла. Кыйынчылык өз башыңа түшүрүп, маңкурттарды жашоосуна татыкта. Киргиз эмеспиз, кыргызбыз биз байыртан. Манас атам урпактарын чаңыткан. Өз тилиңди төмөн тутпай бийик тут, желектериң желбиресин алыстан. Башка тилге байланып аркан болдуң, өз тилиңди барктабай калкан болдуң. Күнүм кусуң күнүгө ээрчип жатып, бөтөн тилде сайраган карга болдуң. Өз жан тилин камчылатып алгандар, эне тилин кампасына салгандар. Унуттуңбу өзүңдүн тилиң, диниң? Маңкурт болуп жашоодон адашкандар.